Бишкекте бүгүн Кыргызстан президенти Садыр Жапаров менен өлкөгө биринчи жолу мамлекеттик сапар менен келген Катар мамлекетинин эмири Шейх Тамим бин Хамад Аль-Танинин расмий жолугушуу аземи болду. Аларча мамлекеттик резиденциясына мрамор чатырынын астында Кыргызстандын жана Катардын мамлекеттик желектери илинип, ардак кароол тизилип, килемдер төшөлдү. Мамлекет башчыларынын өз ара саламдашуусунан кийин Катар менен Кыргызстандын мамлекеттик гимндери жаңырды. Эки өлкө лидери ардак кароол ротасынын командиринин рапортун кабыл алып, Катарды айланып өтүштү. Андан соң Садыр Жапаров менен Тамим бин Хамад Аль-Тани расмий делегацияларын тааныштырышып, ардак кароолдун аскер кызматчылары мамлекет башчыларынын алдынан өтүштү. Тараптар тар курамдагы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү үчүн залга жөнөштү. Андан кийин кеңейтилген форматтагы жолугушуулар башталды. Анда өз ара кызыкчылык туудурган маселелердин кеңири чөйрөсүн эки тараптуу кызматташтыкты мындан ары тереңдетүүнүн келечеги талкууланат. Бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлушу күтүлүүдө.